Assalamu алейкум, урматтуу туугандар. Кыргызстанда бир кайгылуу күн болду десек, балким көңүл айтуу катарында айтабызбы бул сөздү, эмнени айтарымды билбей турам. Бир күндө, 2 күндө 10 адамдын жаназасы болду десек, жаңылышпайбыз. 5 адам өтүп кетип, ошолордо жаназага барып, келатып кайда 5өөнүн жаназасы болуп калды да туугандар. Бир күндө 10 адам кайтыш болуп кетти. Мен айтайын дегеним туугандар, акын айтат, бир күн келет, гүлдүү жерден чаң чыгат. Бир күн келет, издешкендер табышат. Биз алып барсак башкаларды мүрзөгө, бир күн келет бизди алып барышат. Мүрзөгө бизди алып барышы анык, өлө турганыбыз анык. Аллах Таала Куранда айткан, ар бир жан өлүмдүн дамын татат. Эртеби кечпи өлөбүз. Өлө турган маселе бул чечилген маселе. Маселе бирок Алланы разы кылып, адамдарды разы кылып, ата-энебизди разы кылып, элге жерге кызмат кылып өлөбүзбү? Же бардын каргышын алып, Алланы наразы кылып, адамдарды наразы кылып өлөбүзбү? Маселе ушунда да. Келиште тартип бар экен. Биринчи чоң атасы келет, баласы неберesi. Бирок кетиште тартип жок экен. Атасы туруп жап-жаш 18 жашта балдары кетип калып атат. 25 жашта балдары кетип калып атат. Өлүм ал айтырбай келет ал. Уктап атканда келет, ушак кылып атканда келет, акча санап атканда келет, арам иш кылып атканда келет. Ал ар убакта келет да туугандар. Бирок өлүм келе турган маселе. Кече кечинде кетти эле, эртең менен кайтпай калды. Эртең менен чыгып кетти эле, кечинде келбей калды. Бүгүн эле жердин үстүндө эле, кечинде жердин астында. Ал өлүм ар кандай убакытта келет. Бирок Аллах Таала Куранда айткан, биз жиндер менен инсанды жараттык бир гана максатта, ибадат кылыш үчүн. Бирок биз ошол айтылган ибадатка дайынбызбы, намазыбызды окуп атабызбы, өлбөчүдөй жашап атабыз. Бирок бир күн келет, өлөбүз сөзсүз. Ал күнү бизге баары кеч болуп калат. Азыр бул жактан оңол болсок, бул жактан жакшы адам болуп, адамдарга жакшы мамиле кылып, адамдар менен тапканыбызды бөлүшүп, берешен болуп, адамдардын көңүлүн көтөрүп, Алланы разы кылып жашабасак, оңол болсок, нар жакка барганда оңол эмес, көзүңөн жаш эмес, кан чыксаң да оңол болбойсуң. Бирок биз негедир өлбөчүдөй жашап атабыз. Бирок ушул өлүмдөр биздин көз алдыбызда болуп жаткан нерселер бизге үлгү болуш керек эле. Биздин оюбуз боюнча биз акылыбызга салып калдык. Өлүш үчүн биз картайыш керекпиз же ооруш керекпиз. Өлбөй эле, жашнакай эле эртең менен туруп кетип келбей калгандар толтура. Жашнакай төшөккө оорубай эле жатып турбай калгандар толтура. Биздин алдыбызда канчалар кетти, биз дагы кетебиз. Бирок маселе кандай кетебиз ошондо туугандар. Даярбызбы, даяр эмеспизби? Ошон үчүн туугандар, өлүм айттырбай келет. Ошого ар бирибиз дайын болуш керек. Ошон үчүн айткан, адамга кыйын күн сайын адам болуу деп. Колубуздан келишинче Алланы разы кылып адам болуп жашаганга баарыбыз Аллах Таала насип этсин. Ассаламу алейкум.